Арстан Баб айылы туризмге аябай ылайыкташкан жер. Ошондуктан биз туризм тармагына келип калганбыз. Азыр ушул үй бүлөлүк бизнес катары эмгектенип келебиз. Санарип долбооруна Жалал Абад шаарында 2 күн окудук, Базар Коргон шаарында 2 күн окудук. Санариптик немеге өткөндөн бери туристтер менен биз дагы түз байланышып баштадык да. Өзүбүз келе турган туристтер алдын ала өзүбүзгө телефон чалышат, Инстаграмдан чалышат, кээде Фейсбуктан чалышат, Букингден бронь кылышат. Аябай жеңил болуп калды да бизгечи. Адресибизди дагы толук өздөрү билген экен, кыйналбай таап келе башташты да. Ушул үйрөнгөндөрүбүздү колдонгондон баштап туристтердин саны 50%ке көбөйдү деп айта алам да. Коноктор дагы көбөйдү, жергиликтүү коноктордун да саны көбөйдү. Мурда ушул турбазага эле келишчү болсо, азыр өзүбүздүн жергиликтүү коноктор дагы ушул конок үйлөргө дагы келип калышты да. Мындан ары дагы тереңирээк билим алгыбыз келет. Көбүнчө ушу айылдагы айымдар үчүн, айылдык кыз келиндер үчүн дагы ушундай долбоорлорго катышып деген жакшы ойлорубуз бар.